Чаластарда. Ушунча Нет. кыргыз кыздары келет азыр. Чаластардагы. И мага чалып атасың го. Ооба. Кой, мен көп сүйлөбөйүн анда, майли, болуптур. Мейли, эжеке. Хорошо, мейиңиз, Гүлмира эже, биз бир күнү барып кетебиз сизге. Салам алейкум. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Эме, кичине социальный эксперимент тартып атып десең, Москвадагы типа хозяйкаңарга чаласыңар дагы, мен кандай квартирантмын, квартирада өзүм алып жүрүшүм кандай, лишний баспаймынбы, стиральный машиналар лишний иштетпейминби, анан мындай типа мындай ушу сыяктуу квартирадагы суроолорду бере аласыңарбы хозяйкаңарга чалып же хозяиниңарга алып? Мен кандай квартирантмын сизге? Кандай квартира? Айтсаңыз. Саламатсыңарбы! Эме, кичине социальный эксперимент тартып атып, бир эки суроо берели, жооп Ой. берип Ой, ой. атасыздарбы? Ой, ой, керек. А? Ассаламу алейкум, Альберт ТВ YouTube каналында мекендештер, кандайсыздар? Мекендештер, ушул видеого бир-бирден лайктан басыңыздар, комменттерден жазыңыздар. Бүгүн Москванын жашоосу жөнүндө видео тартабыз, туугандар. Кандай видео десеңиздер, Москвадагы квартирадагы хозяйкаларга, квартирада жашап жүргөн адамдарга кызыктуу суроолорду беребиз. Например, азыр көчөдө өтүп аткан адамдарга эле типа чалаларабыздагы, мен квартирада кандай адаммын, квартирада кандай алып жүрөм, түн ичинде туалетке чыкпаймынбы, лишний стиральный машиналар иштетпейминби, деке ушул баягы любой койка местде жашаганбы, комнатада жашаган баардык адамдарга кызыктуу суроолорду беребиз. Хозяйкаларга чалабыз, азыр көчөдө өтүп аткан адамдарга эле хозяйкаларына чалдырабыз, туугандар. Андыктан видеону до конца көрүңүздөр, өтө кызыктуу болот. Ушул жакта өтүп бараткан адамдарга эле ар бирине суроо беребиз, хозяйкаларга чалдырабыз, туугандар, күтүңүздөр. Салам алейкум! Видео, бир социальный эксперимент тартып аттык эле, бир эки сөз бар, жооп берип койсоңор э. Майли. Азыр Москвадагы болуп аткан жашоо жөнүндө тартып аттык эле, мындай типа хозяйкалар жөнүндө видео да, ха-ха кетет, юмор жактан бир эки суроого жооп берип койсоңор э. Силер квартирада канча адам жашайсыңар? Квартирада, биздин өзүбүздүн квартирада абам снимать этет. Анан бир жакта жалаң семейныйлар бизде баардыгы. Анан эмечи? Алтообуз жашайбыз да, жетөөбүз. Хозяйка, хозяиндар братандарың, өзүң? Ооба. Э? Анан азыр братандарыңа чалып туруп, типа бирөөнө чалып туруп, мен квартирада кандай квартирантмын, лишний эки жака баспаймынбы, лишний кухняга чыгып түн ичинде чыга бербейминби же болбосо стиральный машинаны лишний өзүм иштете беремби деген сыяктуу суроолорду бере аласыңбы? Братанга чалып туруп эле, алло, кичине мүнөздөмө бере аласыңбы, мен квартирада кандай квартирантмын деген сыяктуу чалып туруп. Эми күтүлбөгөн жерден бул жакта мекендештер көрүп атат, анан Боло берет. Комментарийге жазылат да хозяйкалар жөнүндө. Алабы десең, азыр иште уктабаш керек, ночь иштейт да. Эми громко айтып коелу, эчтеке деп айтпа, тартып Ошондо атабыз. Сурай берейин, э? Бул уктап атат же ишке кетип атат да. Же болбосо жеңешага чал. Айылда да жең, Кыргызстан. Алло. Алло. Каякта, аба? Мен ишке кеттим. Ооба. Мен кандай квартирантмын сизге? Кандай квартира? Айтсаңыз, эки жака баспаймынбы? Жок. И ким сурап атат? Жок, эч ким сураган жок, жөн эле эми сурап атам да. Бастым, бутуңа чабам да. Майли. Братан, салам алейкум! Алейкум салам. Биякта социальный эксперимент тартып аттык эле, өзүңөрдүн квартираңар турбайбы, хозяйкалар жөнүндө, хозяиндар жөнүндө видео тартып аттык эле, кандай квартирантмын деген сыяктуу суроолорду берип, стиральный машинаны лишний иштетпеймби деген сыяктуу суроолорду берипчи, пряжкаңызды тартып аттык эле. Чаппаңыз э, братан, бутка чаппаңыз лишний раз. Договорлошкондо кылдым да. Болду, братан. Майли. Ой, андыш э. Кайсы канал? Альберт ТВ деген, ооба. Альберт ТВ. Ооба. Кайсы, Ютубтанбы? Ютубтан, Ютубка чыгат. Салам алейкум! Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Эме, кичине социальный эксперимент тартып аттык эле десең э. Москвадагы типа хозяйкаңарга чаласыңар дагы, мен кандай квартирантмын, квартирада өзүм алып жүрүшүм кандай, лишний баспаймынбы, стиральный машиналар лишний иштетпейминби, анан мындай типа мындай ушул сыяктуу квартирадагы суроолорду бере аласыңарбы хозяйкаңарга чалып же хозяиниңарга? Азыр мен квартирада жашап алайын данный момент, бирок мурунку хозяйкаларыма чалып көрөйүн, э. Мурункуңа чалып боло берет. Громко айтып болсоң. Азыр чалып атабыз, туугандар, кандай мүнөздө берет экенин көрөбүз. Алло, кандайсыз, Гүлмира эже? Э? Жакшыбы ден соолуктарыңыз? Жакшы. Сен немесиңби, баягы теректеш деген бала белең? Намыс деген, мурунку Озерныйда жашап кеттим эле го, бурчтагы квартирадачы. А, сен Намыссыңбы? Менин номерим дагы эле барбы сенде? Ооба, меники номерлер өчпөйт да. Эме, биякта Жакшы. Тосуп калып, ошо хозяйкаларыңарды чыгарып, мурун сиз кандай бала элең, ошол боюнча сурап берип. Эме, короче, бир эме сизден сурайын дедим эле. Мен мурун жүрүш турушум кандай бала элем, ошо квартплатаны убагында төлөчү белем, ошол боюнча сизден сурап коеюн дедим эле. Ооба. Сонун бала элең. Ким? Ким сурап атат? Эме, стиральный машиналарды лишний иштетпейт беле же түнчүндө чыгып? Жок, э. Сен өтө сонун бала элең да, өзүң менен өзүң тыпыйган, боюң кичине, бетиңде калың бар, томпойгон жакшы бала элең. Калман бересиң да сизде. Эже, неме, үйдө жата бербечү эмес беле, жумуш жок? Квартирада Жок, эй. Основном квартирада көп жаткан балдарды хозяйкалар жаман көрөт го. Жок, эй, сен эмнеге үйдө жатып калдыңбы? Жок, биякта ошо суроолорду берип атты эле, анан ошо жооп берип атам эле. Ким берип атат? Альберт ТВ деген YouTube каналынан тартып аттык эле, эже. А, эй, мага чалып атасың го. Ооба. Кой, мен көп сүйлөбөйүн анда, мейли, болуптур. Мейли, эжеке. Хорошо, мейиңиз, Гүлмира эже, биз бир күнү барып кетем сизге. Макул, жакшы. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат, мейиңиз. Туугандар, көрдүңүздөр, эми баягы арасында квартирада көп жатып, мындай жумуш жок жатып, квартирада көп жатып калган балдарды хозяйкалар основном жаман көрүшөт го, ошондой ситуация эмес экен. Вроде баардыгы мындай өтө сонун мактап атышат го, бир жамандагандар чыгат болду экен арасында, э? Бир бар болуш керек да, бир сен үйдө кечке жата бересиң, жумушуң жок, мындай тигиндей дегендер чыгат болуш керек да арасындачы. Дальше тартабыз. Салам алейкум. Кандайсың? Эме, социальный эксперимент тартып аттык эле бул жакта мекендештерге, баягы квартирадагы хозяйкаңыздарга чалып туруп, бир эки суроо бере аласыңарбы? Типа мен кандай квартирантмын, кечинде лишний баспаймынбы, анан үйдө жата бербечү белем деген сыяктуу мындай. Силерди хозяйкаңар жакшы көрөт бекен же жаман көрөт бекен? Мурунку азыркы жашап атканбы? Айырмасы жок. Бере аласыңарбы? Ассалам алейкум. Мен жакында эле келдим, бирок ачыгы чала берем, бирок. Чалып, бир эки чалып берсең. Үйдө жатабыз 15 күндөн бери документ. Как раз анда силердин немеңер хозяйкаңар чё-то неме кылчудай, негатив сөздөрдөн сүйлөчүдөй чё-то. Азыр көрөбүз да. 14 күндөн бери. Эркек хозяин экен, э? Эркек братан экен, э? Ооба, Нурбек экен. Алат болду экен. Ассалам алейкум. Алло. Нурбек ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Чарчабай иштеп атасызбы? Жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр. Нурбек ака, мен кандай адаммын, ошол жөнүндө айтып берсеңиз, ака. Квартирада. Кимге? Мага да. Лишний баспаймынбы, кандай иштерди кылам? Өзүң айтып берейин же бирөө угуп атабы? Айта бериң. Айта бериң, ака. Сен кандай болдуң, красавчик баласың да. Ошо? Неме, лишний көчөгө басып, түнчүндө кирип, ушинтпайбы, братан? Билбейм, сен түндө чыкканыңды эле көрбөйм, өзү жуунасың канча мынча душка кирип. Жуунуп турабыз. Квартплатаны ушул убагында береби, квартплатаны? Квартплатаны ооба берет. Убагында эле берет. Кандай мүнөздөмө 5 деген 1ден 10го чейин балл бериңизчи, братан, көрөйлү. Билбейм, 5тен 10го чейин бере турган болсом, билбейм. Эми минусун 10го балл коюш үчүн минусун билиш керек, 10 молодец коюш үчүн плюсун билиш керек. Билбейм, бул жактындай бала көбүнчө эле анча мынча кирип караганда уктап аткан болот. Анан бузунчу кылганын деле көрө элекмин да. Недавно эле келген турбайбы квартирага, э? Ооба. Эми милдет десеңиз, братан. Всё, братан, азырчы. Ооба. Душка түшүп деле 2 саат отуруп алганын көргөн жокмун, очередь те турганын билбейм. Туалетте деле болот. Болду, братан. От души, братан. Мейлиңиз. Да. Ассалам. Ассалам алейкум. Сен недавно келипсиң, ошон үчүн билбей экен. Давай. Туугандар, эми баардыгы че то мындай квартиранттар жөнүндө мен ойлодум эле, баягы бар болуш керек балдар, типа негатив, сен квартирада көп жатасың, квартплатаңды бербейсиң убагында, анан тигиндей мындай дегендер чыгат болуш керек деп, че то чыкпай атат. Көрөлүчү, дагы дальше продолжить этебиз, туугандар, до конца көрүңүздөр видеону. Салам алейкум. Кандайсың? Эме, бир социальный эксперимент тартып аттык эле да, московский бир баягы квартирадагы адамдар хозяйкаларыңарга чалып, мен кандай квартирантмын, кечинде лишний баспаймынбы, квартплатаны убагында эле беремби, анан сизге жакпаган жерим, бир 5тен 10го чейин бир балл бериңизчи деп чалып бере аласыңарбы хозяйкаңарга же хозяиниңаргабы? Квартирадан чыгып кеттим да. Мурункуңарга деле чалып бере аласыңар. Мурун общение кеткенден кийин эмне чыгып. Общение жокпу э? Квартирада канча адам жашайт элеңер? Алтыбы? Биякта эмне жумуш кыласың азыр? Сварщик. А, сварщикпи? Бир вариант жокпу вообще чалганга э? Эми кеткенден кийин чалыш неудобно. Жок, эми мен мурун кандай квартирант болчумун деген сыяктуу чалып бере аласыңарбы бир? Жок э, болбой. Жамандап салышы мүмкүнбү? Кеткен адам туура эмес болуп калат эми, жакшысы. Болду, от души, брат э. Туугандар, дагы тартабыз. Эми биякта неме экен, квартирасын чыгып кеткен экен эле, ошого чала албайм дейт. Может, жамандап салышы мүмкүн эле э, квартирадан кеттим деп, билбейбиз. Көрөбүз, дагы тартабыз, туугандар. Саламатсыңарбы? Эме, кичине социальный эксперимент тартып аттык эле, бир эки суроо берели, жооп берип атасыздарбы? Керек. Московский эле суроолор, типа хозяйкаңыздар барбы, хозяйка, хозяиндар, ошолорго чалып бир эки сөздөр берип койсоңуздар, суроолор берип койсоңуздар. Болбойбу? Эжелери жок. Эчтеке болбойт э. Мүнөз мындай эле, типа чаласыздар да. Ушунча Нет. кыргыз кыздары келет азыр. Чаласыздар дагы, мен квартирада кандай квартирантмын, кечинде көчөгө чыгамбы, Ой. Стиральный машинаны лишний иштетемби деген сыяктуу баягы. Мына хозяйка. А, сиз хозяйкасызбы? Анда квартиранттарыңыздардан любой адамга бирөөнү чалып туруп, мен кандай А, болду э? Жок, рахмат. Эжекелерибиз неме, өздөрү хозяйка, хозяиндар экен. Болбойбу? Болбойт деди койчу. Өзү эжекелер че то хозяйка эже окшойт. Мындай сүйлөгөндөрүнөн эле байкадык го, хозяйкалар. Болбойт. Жүрөктү баарын түшүрөт да. Альберт ТВ YouTube каналындагы мекендештер, ушул видеого обязательно лайктан басып, комментарийге жазып, ой пикирлерди калтырып коюңуздар, астына хозяйкаларыңыздарды белгилеңиздер, Москвада хозяйкалар, хозяиндарга жиберип коюңуздар видеолорду. Буюрса, колдон келишинче видеону тарттык, туугандар. Мындан кийин өтө сонун контенттерди күтсөңүздөр болот. Бүгүн караң кирип кетти, дагы өтө сонун социальный эксперименттер бар эле, бүгүн тартып жетишпей калдык. Буюрса, эртеңдерден, бүрсүгүндөрдөн видеолор чыгат, ушул каналдан алыстабаңыздар. Обязательно подписка бөлүмүн таштап туруп, лайктан басып коюңуздар. Подписканы обязательно ыргытыңыздар, туугандар. Кийинки роликтен жолугушканча, туугандар, салам алейкум баарыңыздарга.